Ассалому алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү! Мен ушул дагы бир алыскы аймакка багыт алдым. Тагыраагы, Баткен облусуна караштуу Кызыл Кыя шаарындагы Үч Коргон Майдан айыл өкмөтүнө жайгашкан Кара Жыгач деген айылга кетип баратам. Ошол жерде бүгүнкү сапар башкача, бүгүнкү программа башкача. Анткени Кореядан жездеси Максат, эжеси Саадат деген буйрутма берүүчүлөр өзүнүн келинин куттуктаганы ниет кылышкан экен да. Ушу келинин, себеп дегенде, келини булар Россияда же болбосо Корея, ушул алыскы чет мамлекеттерде жүргөндө энесин, апасын оорутпай багып жүргөн мына ушул келиндин дагы орду чоң деген бир өздөрү үмүт тилек кылышып, ушундай ниет кылышкан экен. Мына ошол азыр жогорудагы аты аталган Максат жана Саадат айымдардын, мырзалардын атайын ушул программага койгон буйрутмасын сиздер менен чогуу аткарганча көрөбүз. Акмалап туруңуздар, кызыктын баары алды. Ассалому алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү! Бүгүн мен ушул азыр Үч Коргон айылына караштуу Кара Жыгач деген, тагыраагы Майдан айыл өкмөтүндөгү Кара Жыгач деген айылга келдим. Бул жерде азыр мен жана жогоруда айткандай, Кореяда жашаган Саадат жана Максат деген адамдар, тагыраагы бүгүнкү келиндин жездеси жана эжеси ушул үйгө барып, ушуну программага ушул келинимди дагы киргизип, ата энемди дагы кошо киргизип, эстеликке алып коюңуз деген илгери үмүтү болду эле. Мен азыр ошону тапшырганы кетип атам. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, азыр сүйүктүү келиним деп. Келин кайсы келин? Келини кайсы келини? Биякпы? Бери карап койсоңуз, эже. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү, Мамат деген агай ким эле? Сиз, а? Садат деген кызыңыз бар, э? Кореяда. Максат деген күйөө балаңыз бар. Мына ушул менин атамы, апамы багып аткан жана жүзгө чыгара турган негизги адам бул менин келиним деп, мына ушу келин бүгүн сүннөт той экен, балдарына сүннөт той кылып аткан экен да. Ушу келинине мондай менин сүйүктүү келиним деген подаркасын берип жиберди эле мына Кореядан. Эй, чоң рахмат. Саадат деген кайнэжеңиз бар, э? Ооба, кайнэжем. Максат деген жездеңиз бар да. Жездем бар. Учурдан пайдаланып, өзүңүз тилек максаттарыңызды билдирип койсоңуз болот, ыраазычылыгыңызды билдирип койсоңуз болот. Атайын ушу Кореядан бүгүн сиздин балдарыңыздын сүннөт тою турбайбы? Ооба. Ошого атайын ушу буйрутма берип, бул менин энем программасы, мына ушуга менин келинимди дагы киргизип коеюн деп чечишкен экен да. Сүйлөй бериңиз. Ушул эжеме дагы чоң ыраазычылыгымды билдирем ушунчалык. Бизди сыйлап, ушунчалык белек жөнөткөнүгө десең, ой, кызым. Бул кубанычтын көз жашы, толкунданып атат бир аз. Болуп атпайбы, толкунданып атпайбы. Ооба, сүйлөй бериңиз, эне, сүйлөй бериңиз, эже. Чоң ыраазычылыгымды билдирем кайнэжеме, миңдетсе ыраазымын. Ата энеме миннеттар азымын. Ата энем ордуна ата эне болуп аткан. Сизге Алла ыраазы болсун, ушу ата энеден багып, ушу батасын алып атканыңызга. Ошол сизде ошо кайнэжеңиз жана жездеңиз алыскы Корея мамлекетинен атайын ыраазычылыгын билдирип, атайын ушул программага киргизип коелу, ошо эстелик үчүн тартырып коелу деп бир максат кылышкан экен. Бирок сизге бир өздөрүнүн жүрөгүнөн чыккан ыраазычылыгын билдирип атат. Сиз ошолорго салам жолдоп койсоңуз болот. Ооба, Кореяда жүргөн кайнэжем ден соолугу жакшы болуп, Аллахым, жездем экөө эки дүйнө бактылуу болушсун, дайым балдарынын жакшылыктарын көрүп жүрүшө берсин. Ошо ата энеме дагы миңнеттар айтам, ушу ата энем ордунда ата эне болушуп атканыга. Ошол баардыгыңыздарга рахмат. Балдарыңыздын убайын көрүңүз. Рахмат, эне, рахмат, рахмат. Эми бир кол чаап коесуздар. Мынакей, жанында турган баардык тууган уруктардын баары азыр ушул үй бүлөнүн балдарынын сүннөт тоюна арнап, мына, өздөрүнүн сарпайларын тапшырып аткан учур экен. Мына, сизди ушул айылдан, айылга кире бериште эле же ушул тиги тагыраак ушул Үч Коргондон бери көздөп сураган деле: «Мамат агайыбызбы? Ооба, ал агайды биз жакшы тааныйбыз, ал агайыбыз бизге бүгүн неберелерине сүннөт той кылып атат», — деп бир өздөрүнчө баягы мындай сиздин дагы кадыр баркыңыз канчалык деңгээлде бар экенин биз туюп билдик да. Ошон үчүн, Мамат агай, мына ушул алыста жүргөн Саадат кызыңызга эмне дейт элеңиз? Канча жыл болду көрбөгөнүңүзгө дегендей? Саат кызым той кылгандан бери толкунап турам, чын деле өзүм басып сүйлөйүн. Эми Кудайым, Алла Таала ушу жакшынакай күндөргө жеткирип, бизди мындай колдоп, ушундай программага киргизейин деп аракет кылыптыр. Саат кызым күйөө балам менен бактылуу болсун, төрт уулу бар, төрт уулу жакшынакай балдардан болуп чоңойсун, Корея, Америкага иштей тургандан болсун, тапкандары баракалуу болсун, алган үйлөрү жакшынакай үйлөрдөн болсун, үйлөргө тойлорго баралы ушу туугандар менен биргеликте. Ушу сен да, жигит, ушундай келип, узак жерден келип тартып атканыңа сага дагы рахмат, иштериңе ийгилик каалаймын. Мен ушул жерде отурган мага баардык туугандар отурабыз, кудамдын туугандар и аялымдын туугандары отурат, досторум отурат, мен мага эл журт отурат бул жерде кызматта. Ушу баардыгыңыздарга ден соолук каалаймын. Ушул ак бата берип, дуа берейин мен ушу неберелериме деп келипсиздер, силерге ийгилик каалаймын, ден соолук каалаймын. Силер ушундай той кылыңыздар, туугандыгыбыз бекем, эл журт тынч болсун. Узакта жүргөн Садат кызым, сага рахмат, эч нерседен кем болбогун. Кудай кааласа, ушу туугандар менен той кылсаң, тойго барабыз. Ошо Максат күйөө бала, сен күйөө балам, иштеген ишиңе ийгилик каалаймын, улдарыңды башын жакшынакай чоңойтуп, жакшы иштериңе ийгилик каалаймын. Ата энең менен тынч болуп, дос тууганыңар менен иштеген жериңде жакшынакай иштеп, ушундай бизге жакшылык көрсөткөнүңө Алла Таала сага жакшылык берсин. Рахмат, Максат күйөө бала, Саат кызым экөөңө. Мамат аба, канча балаңыз бар? Канча жашка чыктыңыз? Канча небереңиз бар, канча чебереңиз бар? Аштым. Неберелеримди мындай эсептеген жокмун, чындап эле Кудайым берген неберелерим бар, кыздарымдан, балдарымдан, туугандардан мындай да. Эми ушу неберелер деп ушу той кылып, ушундай элге аш нан берели деген адам балдарыбыз биз, кичине ата алайын деп. Оомин, оомин, оомин. Ушул сиздин батаңыз менен ушул неберелериңиз бүгүнкү күндө мына ушундай жакшынакай күндүн себепкери болуп, мына ушул сиздин небереңиздин, балдарыңыздын айланасында сиз да бактылуу карылыктын доорун сүрүп аткан чагыңыз. Кудай буюрса, бул келиниңиз жөнүндө аябай Саадат деген мына кайнэжеси, сиздин кызыңыз, жездеси аябай ыраазычылыгын билдирип, атайын ушул программага киргизип коюшун өтүнүп суранды. Себеп дегенде, бул кыздын же болбосо Саадат, сиздин келиниңиздин мээнетин ушунчалык баалап, ушунчалык Рахмат келиниме. сыйлап, ушундай баркташат экен да. Сиздин байбичеңиз дагы интервью алып койсок, мына айтсаңыз. Мына эми кечиресиздер, бир 10 мүнөт убактыңыздарды алам. Эне, айтсаңыз ушул келиниңиз тууралуу. Ушул кызыңыз алыста туруп, ушул күйөө балаңыз экөө, ушул Саадат кызыңыз, ушул келиниңиздин аты ким эле? Динара. Динара деген айымды куттуктап атышат да. Мына, демек, сиздин кыздарыңыз сыйлагандан кийин сиз андан миң эсе сыйлайсыз да бул келинди, туурабы? Бул келин тууралуу Эми айтсаңыз. биринчиден, ушу менин келиним келин эмес эле, кыз. Мына, келгенине 10 жылдан өтүп калды, Кудайга шүгүр. Мына, перзенттарды чоңойтуп атат, мени неберелүү кылып сүйүндүрүп. Кудай кааласа дагы неберелерим бактылуу болсун, кыргыздын, эл журттун ушу кызматындагы балдардан болуп чоңоюшсун, элге кызмат кылган. Ошондой эле мен ушу келиниме дагы, балама дагы, Садыр балама дагы. Ушул балдардын убайын көрсүн, ден соолуктары чың болсун, ар дайым бактылуу болсун. Жана ошондой эле ушу алыста жүргөн Садат, дениң таза болсун, өмүрүң узун болсун. Ушу күйөө балам Максат экөөңөр бактылуу болгула, балдарыңардын убайын көргүлө, эч жамандык көрбөгүлө. Кудайым тапканыңарга береке, пайыз берсин. Рахмат, кызым, кам болбогун. Күйөө балам экөөң бактылуу болгула. Амин. Эми мына ушул Динара айымдын күйөөсүнөн интервью алсак, а? Бияка келсеңиз, мына энеңиздин, атаңыздын жанында сиз. Мамат агай, бияка жылып алыңыз, э. Мына ушундай сыйга, ушундай урматка ээ болгон айымды каяктан таап алдыңыз? Канча болду? Ушундай бир өзүңүз айтып берсеңиз. Токтоп айткан дейсиң. Ишадан эмес. Насип кылган экен, таптык. Канча болду үйлөнүп жашаганыңыздарга ушул? 10 жыл болду. Ушул аялыңыздын, келинчегиңиздин ушул мүнөзүн айтып берсеңиз, мына ушундай. Түшүндүктүү. Ушул учурдан пайдаланып, ушу миллиондук аудиторияга эмне дейт элеңиз? Ушул аялыңыз тууралуу, ата энеңиз тууралуу айта бериңиз. Алыскы Кореядан салам жолдогон жездеңиз Максат, эжеңиз Садат тууралуу өзүңүздүн салам дубайыңызды жолдой берсеңиз болот. Ушу мен ата энеме чоң рахмат, ыраазычылыгымды айтам, ушунча бизди тууп өстүрүп, ушунча чоңойтконуга. Ушу Саатчем, жездеме рахмат чоң. Ушу келип берген мыймандарга рахмат. Ушу силерге рахмат. Бактылуу болуңуздар дагы. Мына ата энеңиз сыяктуу көп балдарды тарбиялап, көп небере чөбөрөлөрдүн убайын көрүңүздөр, э. Кудай буюрса, албетте, мына Мамат агай менен энебиздин аты ким эле? Зияда. Зияда энебиздин батасын алсаңыздар, эч качан жаман көрбөйсүздөр. Эми ушул учурдан пайдаланып, ушул сүннөт тойдун ээлеринен бир интервью алып койсок, э. Мына ушул бүгүнкү сүннөт тойдун ээсисизби, а сиз? Кана, бүгүн эмне окуя болуп атат бул жерде, билесизби? Тоюм болуп атат. Менин тоюм болуп атат. Садатчы, сизге рахмат де. Садат эже, сизге рахмат. Молодец, молодец. Канчага чыктың, канчага чыктың? 8-ге. 8-ге, экинчи класста окуйт экенсиң, э. Жакшы окуйсуңбу? Ооба. Молодец. Кана, мына могу бала да жакшы сүйлөйт көрүнөт. Ушу кийин чоңойгондо журналист болот окшойт бул дагы. Сүйлө гой. Кана, Садат эже, рахмат де. Рахмат. Максат жезде, рахмат де. Максат жезде, рахмат. Мына ушул үч небереңиздин сүннөт тоюбу, э? Бул эң кичинекей, э. Кана, ырдап бере аласыңбы сен? Кана, ырдап берчи. Ырдап кой да. Му, кара, чоң рахмат дечи, спасибо дечи. Спасибо. Ай, молодец, молодец. Урматтуу көрүүчүлөр, мына азыр биз сүннөт тойго күбө болуп жаткан учурубуз. Жакын туугандар болсо, бир сүйлөй тургандар болсо, сүйлөп койсоңуздар. Мына ушул Азыр Кана? баягы туугандардын сарпайларын. Сарпайларын кийгизгенче сүйлөй берсеңиз. Сиз кимиси болосуз? Динара, сүйлө. Ушул бүгүн укам менен Сиз кимиси болосуз? Бир тууган эжеси болом. Бир тууган эжеси, бул аксакалдын кызы болосуз, э. Ушул укам менен келинимдин ушул балдарынын сүннөт тою болуп атат эле. Ушул сүннөт тойдо балдары бактылуу болсун, талайлуу болсун, ушу бүт эле жакшылыктар боло берсин. Амин, айтканыңыз келсин. Азыр сарпайыңызды тапшырганы келдиңиз. Пайдаланып, бизди чоңойткон ушул апам менен атама дагы чоң рахмат, бизди ушул даражага жеткизип, ушунча чоңойтуп, биз эми өз өзүбүзчө семьябызды таап, ушинтип неме кылганына, бизди ушул даражага жеткизгенине чоң рахмат. Ошол Садат, рахмат сага дагы чоң. Жездем экөөң бактылуу болгула. Иштеген ишиңерге ийгилик каалайм. Жакшы нерселерге, ийгиликтерге жетишип атасыңар, будан дагы жакшы ийгиликтерди каалайм. Ошо бактылуу болгула эки дүйнө. Чоң рахмат. Ата энемди сыйласаң, Алла ыраазы болсун. Ошо, рахмат чоң. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, э. Мынакей, кийинки кезекте дагы сүйлөөчүлөр болсо, бул Динара айымдын достору болсо же болбосо ким, бир тууган агасы, э. Мына бир тууган агасына сөз берели. Сүйлөсүн, сүйлөгүлө, туугандар дагы. Мынакей. Эже, аксакал, сиз сүйлөңүз. Кана, кана, эже, кана, бери карап туруп сүйлөй бериңиз, эч мындан коркпоңуз. Бул бүгүн той болуп атат да. Мына ушул бүгүнкү той тууралуу айтыңыз. Бул сиз ким болосуз бул үй бүлөгө жана ошондой эле канча жылдан бери сиз эгерде тууган болсоңуз, катташасыздар же болбосо дос болсоңуз, мамилелешесиздер дегендей. Рахмат, ука. Менин бир тууган укам бүгүн небере той. А, Мамат агайдын бир тууган эжеси болосуз, эң аксакалы. Эжесимин. Мен ушул өзүмдүн укама, келиниме, баардыгыга ушу неберелердин тоюда ушу келинге, келин менен укасынын үй баласынын небере тоюда мындай жакшылык үстүндө жүрө берсиндер. Оомин, айтканыңыз келсин. Мына келиним менен укам ушу балдардын жакшылыгын көрсүн. Оомин. Бактылуу болсун. Ошо укам менен келинди сыйлаган жаштардан болсун. Мен ушуларга бакыт каалайм. Эне, канчага чыктыңыз өзүңүз? 65ке. 65ке, өмүрлүү болуңуз. Мындан зор укам, үчүнчү укам. Үчүнчү Өзүбүз укам. 12 бир тууганбыз. 12 бир туугансыздар, э? Мынакей, Мен сиз аксакалмын. азыр аябай бир мындай бир көңүлүңүз көтөрүлүп, кубанычта экенсиз, э? Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн ушул сүннөт тойдун ээлерине сарпай тапшыруу аземі болуп атат. Мынакей, сиз кимиси болосуз? Саламатсыздарбы! Мен ушул Динара деген келиндин бир тууган агасы болом. Бир тууган агасы, э? Биринчиден, ушул менин карындашымды ушунча сыйлап, ушунча белегин алыс жактан туруп белегин арнап, өзүнүн жакшы каалоо тилектерин арнап белегин жөнөткөн карындашымдын кайнэжесине рахмат. Экинчиден, сизге рахмат, себеби ушундай алыстан бири бирине каалоо тилек жолдоп, ушундай белектердин бергенге шарт түзүп берген сиздердин ишканаңыздарга, программаңыздарга рахмат, ыраазычылык билдирем. Андан кийин үчүнчүсү, ушул жерде карындашым сүннөт тоюнун балдары ылайым көрсүн, көп жашасындар, күйөө бала экөө бактылуу өмүр сүрүп, ушул сүннөт той кылып жаткан үч уулунун келечекте Кыргызстанда кызмат кылган эр азамат жигиттерден болсун, ошол үч баласы менен сыймыктанып жүрө берсин. Оомин, айтканыңыз келсин. Бул ушул сиздин азыркы айткан сөзүңүзгө кошулабыз. Бул эң зор программасы, белеги бул ушул бир программа да, ушул программа. Чоң рахмат сиздерге дагы. Сиз кимиси болосуз, аксакал? Мен ушул кыздын атасы болом. Динара айымдын атасы болосуз, э? Динара айымдын Мына атасы. ушундай кадыр баркка бөлөнгөн кызды сиз кантип чоңойттуңуз? Мына ушу Кудайга шүгүр, эми перзентти Алла берет экен. Алла берди, мына ушу эки кыз, бир уулум, ушуларды ушунчалык дарага жеткирип, Кудайга шүгүр, мына эми ушулардын неберелерибиздин сүннөт тоюда мынтип сыйланып отурабыз. Ушул неберелерибиз келечекте бактылуу жаштардан болсун, Кыргызстанды мындай бир колдой турган жаштардан болсун, чындыкты сүйлөй турган жаштардан болсун. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Мына ушундай кызыңыздын Биз не ушундай дейбиз мына энди? сиздин кудаларыңыз сыйлап турганын көрүп Толкунданып, мына кудаларыбыз мынтип келип, ушунча элди жыйнап, ушу элге аш берип, нан берип атат. Буларга дагы дасторкондорго барака пайыз берсин, үй ичиге тынччылык, аманлык, катыржамдык берсин. Дагы неберелерди көрүп, ушул неберелердин бактысыны бир эле татышсын. Садыр күйөө балама, кызым Диниге, буларга бакыт таалай тилеймин. Ушу келечекте ушул неберелердин иззат урматын көрүп, келечекте аксамай кемпир болуп, Садыр аксакал абышка болуп, ушулардын иззат урматын көрүп, аңдай болсун. Оомин. Биздин тилегибиз ошол да энди. Рахмат, чоң рахмат. Мына сизге да ушундай кызды тарбиялап чоңойтуп койгонуңузга Алла миң мертебе ыраазы болсун. Эне, ата, сиз дагы 100гө чыгыңыз. Мен Динаранын апа-эжеси болом. Ушул сиңдим Динара айым, күйөө балам Садыр экөөнүн ушул экөө бактылуу жашап, сиңдимдин бар жокко чыдамкай болгонуна шүгүр кыламын. Бул турмушта чыдамкай болсо жакшы болот дейм да. Балдарын жакшылыгын көрүп, куда кудагыйлары жакшы неме кылганга мен ыраазымын. Ушул тойлорго буйруп насип кылгандарга. Мына ушу неберелер балдарын жакшылыктан көрүп, келечекте мен ушул кызым, сиңдимдин кайнэжесиге рахмат айтамын. Күйөө баласы Максатка, баардык ушуларга ушундай жакшы кайнэже болгонуна мен ушунчалык Алланын алдында ыраазы болдум да. Бактылуу болсун, булардын жакшы балдарын тойлорун кылып, жакшы күндөрдү көрсүндөр. Айтканыңыз келсин. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Сиз кимиси болосуз? Кыз болосузбу? Мына кудайым берген. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр энебиз өзүнүн батасын берип атат. Алтынкы жаштардан болсун, атага күйүмдүү болсун, бай байбече болуп төрдө отура бергиле сиңдим менен күйөө балам. Мына Садирдин күйөө балам 11 тууган, сиңдим 11 тууган, Аллага шүгүр. Кудайым Садирди берип койгон, кыздарды берип койгон. Кореядан кызы заказ кылыптыр. Рахмат ошо сиңдиме дагы. Тынч болуп, тени таза болсун, бактылуу болсун, күйөөсү менен бактылуу болуп жашасын. Колдоо той кылып, мына тууган урук баардыгыбыз барып жакшы тоюн көрүп келели, жакшылыктар болсун. Оомин, айткансыз. Эне, сиз кимиси болосуз, эне? Мен ана Зияданын эжеси болом. Зияданын бир тууган эжеси болосузбу? Бир тууган эжеси болом. Айта бериңиз эми энелик тилегиңизди. Эми энелик тилегимди айттым. Сиңдим менен Мамат күйөө балам бактылуу болсун. Садыр дагы, келин экөө, Динара экөө тынч болсун, өнүп өссүн дагы, балдары алдыңкы жаштардан болсун. Мына бул. Эне, канчага чыктыңыз? 73кө чыктым. Сиздин канча небереңиз, канча балаңыз бар? Кудайга шүгүр, менин 10 перзентим бар, 40 неберем бар, 15 чеберем бар. Мынакей, бактылуулуктун каарынып. Кудайымдан буяка дагы жакшылыктар болсун, тойлор боло берсин, тойлордун үстүндө ушинтип сүйлөп, макулдап жүрө берели. Оомин, айтканыңыздар келсин, э. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, азыр биз бул аксаама энелерден да бир эки ооз интервью алып өтөлү. Мына ушул үй бүлө тууралуу өзүңүздөрдүн ой пикириңизди билдире берсеңиздер болот. Кана, эне, сиз кимиси болосуз? Мен жеңеси болом. Динаранын. Аллага мактоолор болсун, пайгамбарларыбызга салам салаваттар болсун. Ушундай күндөргө жеткизгенине шүгүр кылалы. Элибизде, журтубузда ушундай тойлор көп болсун, тууган урук менен ынтымак болсун баардыгы, эли журтубуз тынч болсун, баардыгынын иманы саламат болсун. Алла Таала ден соолук берсин, күч кубат мадат берсин, баардыгын намазкөйлөрдөн, Аллага ибадат кылуучулардан болсун. Тынчтык, амандык, кадыржамдык элге берсин, жакшылыкты эл ичинде бизге да, журтка берсин жакшылыкты, журт ичинде бизге да тынчтык, амандык, Алланын жакшылыгы, тынчтыгы, берекеси, кечирими биз менен болсун. Оомин, айтканыңыз келсин, айтпаса, оомин, Аллаху акбар. Кана, мынакей, бул энебизден да интервью алалычы. Ушундай жакшы күндөр болсун, Кыргызстаныбыздан бар болсун, бай болсун, келечеги кең болсун. Орус өлкөдөн тышкары мамлекетибиз бай болсо, элибизде ушундай жакшылык, тойлор боло берсин. Сиңдим Зияда, күйөө балам Мамат, ушу бала чака, келин кыз, неберелеринин ооз урматтарын тең көрүшсүн, дайым төрүндө отуруп, ак дасторкондо жакшылыктын үстүндө жүрүшсүн. Менин кааларым ушул, өнүп өсүп, бактылуу болсун. Оомин, айтканыңыз келсин. Мынакей, кайсы аксакал? Аксакал, өзүңүздү тааныштырып сүйлөй берсеңиз болот. Сиз кимиси болосуз бул үй бүлөнүн? Мен ошол Садырдын тагасы болом, эң чоң тагасы. Бир тууган тагасы болосуз? Бир тууган тагасы болом. Ушу күйөө балам менен Мамат менен Зияда карындашым бактылуу болсун, өнүп өссүн. Жээнибиз хам балалуу чакалуу болуп калыптыр мынакей. Балдардын өмүрү узун болсун, келечекте Кыргызстанга күйүмдүү жакшы жаштардан болсун, ымандуу жаштардан болсун. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Эне, сиз да сүйлөп койсоңуз. Мен ушул той кылган балдар бактылуу болсун, сиңдибиз хам бактылуу болсун, бала чакалуу болсун, бала чакаларга тойлорду кылып, жакшылык күндөрдө жашап жүрүшсүн. Ушул той болуп аткан балдар имандуу, инсаптуу, канааттуу, топуктуу, ата энелерге, тууган уруктарга, хаммасыга күйүмдүү, кайрымдуу, мээримдүү болушсун. Оомин, айтканыңыз келсин. Мынакей, сиз да сүйлөп коюңуз, эне. Жок, сүйлөп коюңуз, сүйлөп коеюн. Бул эне, экөөңүздөр сүйлөй бериңиздер, экөөңүздөр катар сүйлөй берсеңиздер боло берет эле. Бизди жараткан ушу улуу Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Бизге Аллахтын ырайымы, мээрими, кечирими, рахматы, берекеси толук хидаят болгон болсун. Алла Таала ушу эли журтубузга, калкыбызга ыймандуулукту, сабырдуулукту, намазкандыкты, дубагөйлүктү берсин. Ушул мына маареке кылып аткан кайын сиңдим, күйөө балабыз Мамат, мына Динара келин, Садырбек, ушулардын тойлору дагы куллук болсун. Алла Таала ушуларды дагы максатына жеткирип атат экен. Ушу берген ихсандарын сабаптарга ээгадар кылсын да. Ушу фарзанттары дагы ыймандуу, каары, салык фарзанттардан болсун. Эли журтубузда береке болсун, тынччылык болсун. Ар дайым ушу ынтымакта, ушундай той үстүндө, жакшылыктардын үстүндө жүрө берели. Аллах ыраазы болсун. Кана. Амин. Кошуласыздарбы эми ушул сөздөргө? Тойлор болсун, дайыма ынтымакчылык болсун, заманыбыз тынч болуп, элибиз аман болсун, ар бир үйдө бактылуулук болсун. Оомин, айтканыңыздар келсин. Мен хам ушу Садырдын тагасы болом. Ушу Мамат менен ушу күйөө бала Садыр, Садырдын балдарына той кылып аткан ушу жээндерибиз хам ушу тилек максаткан ушу максаттарына жетсин. Ушул балдары ата энеге күйүмдүү. Элге, журтка кызмат кылган жаштардан болсун. Ушу Мамат менен Зияда карындашыбыз хам экөө тең арып, тең карышсын. Садыр жээнибиз хам алган жары менен тең арып, тең карышсын. Ушу эмне тилесе, тилек максатына жетсин. Жакшы күндөрдө болсун, Кыргызстаныбыз жакшы өнүгүп өссүн. Ушу менин тилегим. Амин, айтканыңыз келсин. Биринчиден, Садатка чоң рахмат айтам. Ыраазычылык. Максат экөө бактылуу болсун, талайлуу болсун. Ушу келинин сыйлап, ата энесин сыйлап, ушундай эмелерин эле чаңар. Менин энем программасы. Менин программасына чоң ыраазычылык айтам. Рахмат, ушунча алыс жерге келип тартып, ошентип баардык туугандардын башын бириктирип, ушул жездем менен эжем дагы ушул балдардын бактысын көрүп, төрүндө сый урматта болсун постоянно. Тууган уругу дайым тойлордо, кудай кааласа, ушу Максат менен Садат да той кылганда биз да ушинтип чогулуп барып, кудай кааласа, ушундай жакшы күндөрдө, кудай кааласа, бирге болуп, сага чоң ыраазычылык билдирем. Садат сиңдим, алыста жүрсөң дагы рахмат. Тойдо болсоң жакшы болот эле. Чоң рахмат сага. Максат экөөңөр бактылуу болгула, талайлуу болгула. Садыр менен келин дагы, кудай кааласа, ушу балдардын убайларын көрсүн, ушул балдар бактылуу, талайлуу болсун, кыргыз элине керегине жараган бактылуу инсандардан болсун деп ойлойм. Амин, айтканыңыз келсин. Мен даже ушул той кылып аткан кайнагам болот, бир тууган келинмин. Ушу кайнагам менен жеңем жери так болуп, көңүлү ак болуп, ушу неберелеринин жакшылыктарын көрүп, чебере көрүп, ушу жалаң жакшылыктарда, тойлордо жүрүшө берсин, бизге аксакал болуп, баш болуп. Ушу Садыр менен Динар келиним бактылуу болушун, балдарынын жакшылыгын көрүшсүн, асмандары ачык, дендери сак болсун. Дүйнөдө канча жакшылык болсо, ушул кайнагам үй бүлөсүгө ошол жакшылыктарды каалап кетем. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мына азыр ушул Динар айым өзүнүн балдарына сүннөт той кечиресиз, берейин, өткөрүп жаткан учуру. Мынакей, жанында бүт тууган уруктар отурат. Мынакей, бул сиздер кимдер болосуздар? Биз ушул Маматтын бир тууган карындашы болобуз. О, бир тууган карындаш болсоңуз, жанатан бери эмне турасыз? Сизди издеп жүрсө, биз издеп таппай атсак, ана. Укасынын аялы болобуз. Ана. Неме тартип калып. Азыр связьды жакшы кыла бериңиз бизге. Мына көрсөтүп кеткен Садат. Кана. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу Садат айым, мынакей. Көрүнбөй калды дагы. А, бул связь болгонго чейин гана сиз сүйлөп коюңузчу. Абам, жеңем ушу балдарынын жакшылыгын көрүп, сөздүн көркү болуп жүрө берсин. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Кана, азыр. Сиз ага чейин сүйлөп туруңуз. Ушу жеңем менен акам неберелерге бүгүн сүннөт той кылып жатат экен. Балдарынын жакшылыктарын көрсүн, неберелеринин. Ушу Садылдар дагы балдарынын, кыздарынын жакшылыктарын көрсүн. Булар дагы кыз берип, келин алып, жакшылыктар эле боло берсин. Кыз, сизге дагы чоң рахмат. Күйөө бала менен бактылуу болуң. Сиз дагы балдарыңызга той кылың. Биз дагы ушинтип сиздин тоюңузга дагы барайлы. Амин, айтканыңыз келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, алыскы Корея мамлекетинен атайын өзүнүн сарпайларын кошо узаткан Саадат айым менен мына Максат мырзанын сарпайлары мына ушул Динара айымга келип жетти. Мынакей, Динара айымга азыр ушул секундтарда тапшырып атышат. Тагыраагы, Саадат айымдын бир тууган эжеси болосуз сиз, э? Бир тууган сиңдиси тапшырып атат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул сүннөт той. Сүннөт тойдун башталышы ушинтип Мамат аксакал дагы өзүнүн неберелерине бүгүн сүннөт той берип, элди чакырып, чай берип, батасын алып, курсант болуп турган чагы. Жанындагы байбичеси дагы мына ушундай бир өзүнчө бир чоң салтанатка көңүлү көтөрүлүп, мынакей, Саадат кызынын сарпайын кийип турган маалы. Эне, бул сизге Кореядан, сизге Саадат кызыңыздын сарпайы. Мына, айтып туруп кийгизип койсоңуз, бир тууган сиңдиси. Айт, айт. Мынау Садат эжемдин сарпайы. Апама сюрприз кыл дегенин алып коюп кийгизип атабыз. Эми азыр, урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр ушул Динара айымга, азыр Мамат аксакалга кийгиздиңиздерби? Жактыбы сизге? Азыр эң негизги болгон белек мына ушул Динара айымга атайын Кореядан тапшырылат. Бул азыр ушул сүннөт той ээси деп да койсок болот. Мынакей Максат жездесинин белеги. Мына бул Саадат кайнэжегисинин белеги ошондо? Бир туугандардын. Бир туугандардын белеги. Мынаны кийип анан чыгасың. Динара айым, өзүңүздү кандай сезип атасыз? Кандай сезимдер пайда болду мына ушул секундтарда? Аябай толкунданып турам, чындыгында, балдарымдын тою менен. Мен мындай эмени кайнэжемден күткөн эмесмин, чындыгындачы, аябай. Бул программа сиздин кайнэжеңиздин белеги. Ошо күткөн эмесмин, чындыгында, сюрприз болду. Толкунданып турам, чындыгында. Чоң ыраазычылыгымды билдирем ошол эжеме, ушунчалык баалап, мени ушунчалык ушундай сюрприз кылганына чоң ыраазычылык билдирем. Жездем менен дайым бактылуу болуп, балдарынын жакшылыктарын көрүп, дайым эсен аман ден соолукта жүрүшө берсин, жакшы иштешип, эсен аман Кыргызстанга келишсин, жакшы тойлорду кылышсын эжемдер дагы. Кудай кааласа, биз дагы ушундай сарпайларды кылып, тойлорунда барайлы. Ошол чоң рахмат, эже, сизге. Тоюңуз той кыласың. Өтөрүңүздөр. Азыр эми сүйлөй турган дагы эч ким калбадыбы? Бул эже ким болот? Бул эже дагы сүйлөп койбойбу? Эжем сүйлөйт. Ана ушул эже дагы туугандары болуп окшойт. Сиз кимиси болосуз? Мен сиңдиси болом. Кимдин сиңдиси болосуз? Саадат айымдын, э? Ооба, ошо окшошуп турасыз да, ооба. Абасынын кызы болом. Бүгүн ушул акем сүннөт той кылып атат. Ушунча эл, куш келипсиздер баарыңыздар. Садат эже, сизге чоң рахмат, ушунча эстеп, ушуларды кичине көңүлүн көтөргөнүңүз үчүн. Сиз дагы ушу жакшылыктарды көрүң, тапкандарыңызга дайым жакшылыктарды берсин. Жездем экөөңүздөр бактылуу болуңуздар. Ушунча куш келипсиздер, элдер, ушу укаларым бактылуу болсундар. Булар дагы, Садыр менен жеңем балкайган байбече болсундар. Чоң эне, чоң атама рахмат. Куш Рахмат, сиз келипсиздер. дагы ушундай үй бүлөнүн ушундай жакшылыктарын көрө бериңиздер, э. Мына азыр, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу ушул Садат айымдын ата энеси жана ушу Динара айымдын кайненеси, бир батаңыздарды берип койсоңуз да, эл күтүп турат, э. Ушул небереңиздерге. Ушул жерде катышып аткан, келе калган туугандарыма, мен биринчиден ушул уулум Садыр менен келиниме экөө бактылуу болсун. Ушул неберелеримдин, асылым, адылым, Айдарымдын өмүрлөрү узун болсун. Булар тапкандар баракалуу болсун. Биздин пешебизде ойноп күлүп, жакшынакай турмушун жакшынакай болсун. Тапкандар баракалуу болсун. Узакта жүрүп уюштурган Саят кызым, мына жакында турган кыздарым, балдарым, ошо кайнэжелерим, досторум отурат бул жерде. Ушу баардыгыңыздарга жакшы күндөр, ушундай кол көтөрүп, жакшынакай ак дуба берип турайлы. Алла Таала жакшы күндөрдү, баракалуулукту берсин. Оомин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Мынакей, энелик дагы бир батаны угуп коелу. Мынакей, эне, өзүңүздүн батаңызды бере бериңиз, эне. Ушу келиниңизге, неберелериңизге, баарына. Кымбаттуу ушул бүгүн сүннөт тойго келген меймандар, бир туугандар, куда кудалар, баардыгыңар, куданалар, баардыгыңыздарга рахмат. Сиздер дагы ушундай тойлорду кылыңыздар. Келген туугандарыма баардыгына рахмат айтам. Тынч аман ушу тойлордо көрүшүп жүрө берейли. Оомин. Саадат, сага рахмат, жаңы унутуп калыппын. Сен бактылуу бол, жакшы жүргүн, дениң соо, тапканың баракасын берип, күйөөң менен жакшы жүргүн, бала чакаң менен. Чоң рахмат, балам, сага да. Баардыгыга бактылуулук каалайм. Оомин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, менин жанымда Мамат аксакал турат, 60тан ашып, кудай кааласа, 100гө чыгайын деп. Жанымда болсо Динара деген келиним турат. А Кореяда болсо бир тууган кайнэжеси Саадат жана жездеси Максат дегендер ушул менин энем программасына буйрутма берип, урматтуу Динара айым, бул көрсөтүү сиздин кайнэжеңиздин белеги болсун. Өмүр бою ушул сиздин бүгүнкү ушул жогоруда куттуктаган, Кореядагы жашаган кайнэжеңиздин ата энесине кылган кызматыңызды ушул кайнэжеңиз эле эмес, кайнатаңыз дагы, кайненеңиз дагы өзүнүн ыраазычылыгын билдирип, ак батасын берип жүрө берсин. Сиз дагы ушу кайнене, кайнатаңыздай болуп, ушундай элдин алкоосуна татыган бир кадыр барктуу үй бүлөлөрдөн болуп, небере чеберелер болуңуздар. Сизге бүгүнкү ушул Саадат кайнэжеңиздин сюрпризи жактыбы? Аябай жакты, чын. Эгер сизге жаккан болсо Кызыма рахмат. Ооба, эгерде сизге жаккан болсо, мына Саадат айым, сиздин атаңыз, мынакей атаңыз, мына салам жолдоп атат Оштон. Рахмат, кызым. Баткенден, мына Кара Жыгач айылынан, Кара Жыгач айылынан. Беш нерседен кем болбогун, күйөө бала экөөң. Бактылуу болгула. Эгерде сиздер ушул ыраазы болсоңуздар, анда биз да Биз ыраазыбыз. программанын максатына жеткен болобуз. Урматтуу Мамат агай, Ыраазыбыз. урматтуу Динара айым, сиздер бактылуу болуңуздар, биз болсо программаны жыйынтыктайлы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер дагы ушундай бактылуу келиндердин, сиздерге да ушу бактылуу келиндер буйрусун деген ойду айткым келет да. Кийинки көрсөтүүлөрдө мына ушундай Динара айым сыяктуу бактылуу келиндердин сүйүнүчүнөн, тоюнан жолукканча аман эсен болуңуздар. Бул менин энем программасы болду. Эгерде сиздерде дагы ушундай салтанаттар болсо, анда алдыдагы телефондорго чалып куттуктасаңыздар болот, жазылып турат. Аты жөнүм Өмүрзак Азимкулов. Кийинки жумадан, кийинки чыгарылыштан жолукканча аман эсен болуңуздар. Чоң рахмат. Ажабай.